Менин шаарым, менин өлкөм. Бекмырза Эргешов, номер 7. Сиздики башында бир аз орой мамилеге өтүп кеттиле. Мына азыр эми жакшынакай болуп мындай жоопторго, маңыздуу жоопторго өттүңүз. Кичине апаптап коюн деп аттым эле мен дагы. Анткени бул жерде кийинки сөз Сакаев Жанарбек Коончучка берилет. Чоң рахмат. Урматтуу Урматбек Муслимович. Өткөндө Нурлан Асанбекович абдан туура айтты өкмөт мүчөлөрү келгенде. Жанагы дебат менен аткаруу бийлигинин парламенттин ортосундагы орой мамиленин айырмасы бар деп. Сиздики башында бир аз орой мамилеге өтүп кеттиле. Мына азыр эми жакшынакай болуп мындай жоопторго, маңыздуу жоопторго өттүңүз. Кичине апаптап коюн деп аттым эле мен дагы. Анткени бул жерде кеминде 1000 добуштан 20000 добушка чейин элдин добушун алып келген адамдар отурат. Сиз урматсыз менен мамиле кылып жооп бергениңиз туура болот деп ойлойм да. Өзүңүз бир канча жолу Алай районуна баргансыз. Кечээ мына жаңыдан аталган Тилектеш айыл өкмөтү корул. Былтыр катуу сел жүргөн, мына өзүңүз баш болуп райондук МЧСти алып жүрдүңүз ал жерде. Алардын баары калыбына келген. Ал үчүн аткаруу бийлигине рахмат. Бирок ошол корулда мына тогуз булак айылында Урматбек Мусумович жылда сел кетип атат да. Былтыр мындан дагы кесепеттер оор болгон. Жана китепкананы алды, фапты алды, бирок кайра ал тикеленди. Эми азыр элдин суранычы мына 2 күндөн бери мен жанагы сиз коюп берген видеолорду бизге дагы жөнөтүп атышат жергиликтүү тургундар. Ошол жерде сел келип атканда жанагы тосоп турган бир дамба куруп берсе, балким МЧСтин бюджетинде каралганбы, каралган эмеспи билбейм. Ушуну бир жазып алсаңыз. Ошол корулда 9 булак айылында бир дамба куруну бир канча жылдан бери жергиликтүү эл суранып өтүнүп келатат да. Ушуну бир келаткан жылдын бюджетине киргизип Алмаз Акынжанович. Ошол жерге бир дамба куруну колго алсаңыздар. Бул элдин өтүнүчү, анткени быйыл дагы мына мага берген маалыматтар боюнча 40 үй бүлөнүн үйдүн алдына сел кирип, жанагы авто жолдор бир аз жабылды, бирок убагында ачылды. Алай районунун акими өзү баш болуп ошол жерде жүрдү, ачылды. Бирок ушул элдин өтүнүчүн айтып коеюн деп отурам да. Ошол жерге бир бюджетке киргизип бериңиздерчи, ушул 9 булакка бир дамба курсак. Ошол жергиликтүү эл мына ушуну менен бир үчүнчү жолу кайрылып атат. Ошону эске алып койсоңуздар, рахмат. Сунуш менде ушу. Уруксатпы? Жанар Кубаныч, мен кыскача ушуга айтып койсом, 9 булактагы корулду мен абдан жакшы билемин. Ал жерге дамба куруу менен ошо жергиликтүү бийлик менен барып дагы мен өзүм чыгып Наркөздөй көрүп келгенбиз. А жерге дамба куруу айылга эки эсе коркунуч кайра алып келет. Лучше биз ошол эле эмени казып кайра дагы бир жолу казып сууга ыргытып салганыбыз туура болот. А жерге дамба курганда накопление чоң суунун накоплениясы болот. Дамба жарылса айылды эки эсе каптап кетет. Ошондуктан а жерге дамба куруу мүмкүн эмес. Эмне дегенде билесиз да, ошол эле баягы китепкананын үстүнөн чыккан сай боюнча айтып атат ошол эки тургундарчы. Китепканадан нары көздөй ошо тоо келет, а жерде чоң селе накопитель бар да, а жерге дамба куруу мүмкүн эмес. Рахмат. Ошону сиз жергиликтүү элге түшүндүрүп койсоңуздар анда. Ооба, айыл башчыга айтам. Ошон кырдаалдан чыгуунун жолун табасыздар деп ишенем. Рахмат чоң. Жарайт. Ош шаарыма урматым, өлкөмө кызматым. Бекмырза Эргешов, номер 7.